Тилекке каршы, бир адам, Ноокат аймактык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндөгү адам каза тапты, 87 жаштагы жаран. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушу өзүмдүн атымдан, Саламаттык сактоо министрлигинин атынан 2020-жылдын 10-апрелине саат 8ге карата өлкөдөгү эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берип коюуңузга уруксат этиңиздер. 18 жаңы учур катталды өлкөдө. Анын ичинен Бишкек шаарында 6, Чүй областында 8, Жалал Абад областында 3, Ысык Көл областында 1. Республика боюнча катталган учурлар 298 болду. Анын ичинен Жалал Абад областында 89, Ош областында 98, Ош шаарында 36, Чүй областында 15, Бишкек шаарында 42, Баткен областында 4, Нарын областында 10 жана Ысык Көл областында 4. Тилекке каршы, бир адам, Ноокат аймактык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндөгү адам каза тапты, 87 жаштагы жаран. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушу өзүмдүн атымдан, Саламаттык сактоо министрлигинин атынан алардын туугандарына, бала чакаларына көңүл айтып коюуга уруксат этиңиздер. Жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Бир сутканын ичинде 9 жаран чыкты стационардан. Анын эң негизгиси, медицина кызматкерлери 5 учур катталды. Бүгүнкү күндө, тилекке каршы, медицина кызматкерлеринин ичинен 39 учур бул коронавирус менен ооруган учур такталды. 154 аял, 144 эркек, 298дин ичинен. Жаңы катталгандардын ичинен 7 киши аял жана 11 киши эркек. Жашына карата айта турган болсом, 298ден 34ү балдар, 15 жашка чейин, анын ичинде 2 1 жашка чейин, 11 16дан 19 жашка чейин, 75 киши 20дан 35 жашка чейин, 106 киши 36 жаштан 55 жашка чейин жана 72 киши 56 жаштан андан жогору. Бүгүнкү күндө стационарда 254 жаран жатат, анын 8и оор абалда. Изилдөөлөргө келген анализдердин саны 22 554. Анын ичинен бүгүнкү күндө изилденген, жасалган анализдердин саны 20 575 болду. Бир сутканын ичинде 1979 анализ жасалды. Каттоодо турган же катнашта турган лаборатордук такталган оорулардын саны 6047 болду. Контактта болгон. Анын биринчи категориясы 1058, экинчи категориясы 4989ду түздү.